Биринчи көргөндө эле сүйүп калышыптыр. Самолет менен алып качырып кеткен экен. Саламатсыздарбы! Биз бүгүн Бишкек шаарынын тургундарынан алгачкы сүйүүсү тууралуу сурайбыз. Сиздер кантип таанышкансыздар? Сүйүү баяныңыздар кандай? Командировкага барып, ошол жерде таанышып, макулдаштык, анан кийин үйлөнгөн. Биз азыр классташ экөөбүз жашайбыз, экөөбүз бир класста окуганбыз. Сиздин ата энеңиз кантип таанышкан? Менин ата энем окууда окуп жүргөндө эле бири бири менен таанышып калган. Таанышып жүрүп эле, бири бирин көрүп эле сүйүшүп калышкан, үйлөнүп алышкан. Бул жакта иштеп жүргөндө таанышып, анан үйлөнүшкөн. Чүйлүк эле бала болом деп таанышып, анан эй, Ошту көргөнсүңбү деген экен. Анан жок, көрбөгөм десе, жүр анда, Ошту көрсөтүп келем, мен дагы көрбөгөм деп. Атам Оштон болот, Ошко самолет менен алып качырып кеткен экен. Биринчи көргөндө эле сүйүп калышыптыр. Андан кийин шаарда көп жыл, 2 жыл шаарда жүрүштү, жолугуп, сүйлөшүп, 18 жашында үйлөнүп кетишти.